Ömürgün adam bolup caralıp baştan öttü bayo sezim balalık. Batkak geçken andağı kes hazır jok, bardığıbız tuş tarapka taradık. Ata görsök alkış menen batalıp, alıs ele bizden kaygı kapalık. Ayılıbız çang korunup tursa da, adamdardan sezilçeli tazalık. Саламатсыздарбы, биз бүгүн Дөөлө айылынын кууну жаш төкмө акын Нусултан Малдыбаевдин ата-энесинин үйүндө бүгүн коноктобуз. Биз бүгүн Нусултан Малдыбаевдин бала чагын жана чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Саламатсызбы, Нусултан Балкенин балалык кези жөнүндө айтып берсеңиз. Нурсултандын балалык кези жөнүндө айтып бере турган болсок, Нурсултан бала кезинде эле ушундай чыгармачылыкка баягы өнөрү бардай сезилчүлөр кечи. Көнчөсүн тоолорго барып, эки жакка барып, бир нерселерди мындай клип кылып тартып, бир нерсе ойноп, ушундай чыгармачылыкка жакындыгы көп бар болчу да. Анан өзүнүн мүнөзү болсо, андай деле тентектигин деле байкаган жокпуз. Бир баласы болгондон кийин баягы бизге деле баягы тентек кылса деле билинген жок. Анан бирок мындай чыгармачылыкка, ушундай ийгиликтерге өзүнүн таланты менен келди окшойт. Башка балалык чагы дагы айта турган болсок, ат минип өстү, тоодо өстү көнчөсүн, кружокторго катышып айында болду. Ошо чоң энесинин колунда өстү. Ушундай балалык кездери ушундай эме өттү. Балаңыздын кичинен кезинде эле таланты билинди беле? Балабыздын таланты 7-8 класска чейин билинген жок. Эл катар эле сабакка барып келип, окуп, кружокторло, мектепте де сабактан билим алып эле жүрдү. Анан кийин 7-8 класска келгенде баягы көнчөсүн акындардын дисигин алып келип бериңизчи деп эле ал убакта диск болчу да, DVD'ге салганчы. Ошону көп суранычу эле да, мен нарынга кеткен сайын эле диск алып келип бериңизчи деп. Анан алып келсек эле бир көк бычактын сабын кармап эле ошо акындардын дисигин көрүп отурар эле да. Ошондой болгон окшойт. Нурсултан Байкенин таланты кимден өткөн деп ойлойсуз? Нурсултандын таланты эми эки жакта тең эле бар. Чыгармачылык, ырдаганы, элге алынган жагы, баягы мен дебей берсем деле туура болбойт. Папасы деле сөзгө чечен, баягы эл аралап элге чыкпагандан кийин көп билинбей атпайбы. Анан өзүнүн чоң аталары деле ырдашышкен. Анан калган таланты, чыгармачылыгы мени деле тарткан, эки жакты бирдей эле тарткан Нурсултандыкы. Нурсултандын таланты баягы өзү айткан эненин сүтүнөн аталанганынан деп коюптурган. Эки жакта тең болсо керек. Чоң атасы да ыржасчы, тетраттары бар эле ыржашкан. Эки жактан тең эле өтсө керек. Качантан баштап төкмөчүлүк өнөрү билине баштадысыздарбы? Нурсултандын төкмөчүлүк өнөрү ушу 8-9 класстан баштап билине баштады бизге. Жана айтып өткөндөй акындардын дисигин көп көрчүрүп бериптир. Анан ошол убактарда мага комуз алып бергиле, домбура алып бергиле, гитара алып бергиле деп ошондой аспаптарды алып берип, анан домбурага көбүрөөк басым жасады да, казактарынын айтыштарын көбүрөөк көрчү эле да. Анан ошондо ошо мектепте жаш таланттар конкурсу болуп, анан акындык конкурс деген жок экен да. Анан Нурсултандын ошол талантын көрүп алып, мектепке барып Шайкүл эжеге, класс жетекчиси Гүл эжеге барып айттым да, Нурсултанда ушундай бир талант бар экен, үйдөн байкап атабыз, ушуну бир бизде да байкап көрбөстөр десем, анда эртең как раз ушундай жаш таланттар конкурсу болгон атты эле, ошого алып барып катыштырып көрөлү деп чакырып, алып барып катыштырып ошондон ойгондо окшойт. Бизге ошондон баштап билине баштады. Нурсултан Байкенин качан үй бүлө курайын деген ой бар? Эми Нурсултанды биз келген сайын эле үйлөнө эле дейбиз. Өзү баягы бир үйдүн жалгыз баласы болгондон кийин биз дагы небере күтөлү деп үйлөндү эле атабыз. Анан Кудайдын буйруган убагы келет деп быйыл ушу үйлөнсө деп өзүбүз дагы күтүп турабыз. Бирок бул убакта үйлөнөм деп бизге айтпайт да. Анан биз үйлөн деп өзүбүз Нурсултанга айтып атабыз, быйыл эмне кылсаң да үйлөн балам деп. Соц тармактарда Нурсултан Байкенин Нурай Макылбекованын туулган күнүнө карата куттуктоо посту чыкты. Ал жерде көптөгөн комментарийлер жазылды. Нурай Макылбекова, чындыгында эле сиздин болочоктогу келиниңизби?
Эми бул суроого мен мындай деп жооп берет элем да. Нурсултан менен Нурай Макулбекова сүйлөшөт экен деп мага көптөгөн суроолор көп жазылат, көп айтылат, экөө сүйлөшөбү деп. Эми Кудай буюрса маңдайына жазса үйлөнүп деле калышат болуш керек. Эми бул элге жаралган бир жылдыздар экен. Экөө көп жерде чогуу жүрөт, экөө сүйлөшөт турбайбы деп көргөндөр наоборот мага телефондон жиберип калышат да. Анан Нурсултан буюрса эми Кудай насип кылса келин болушу да мүмкүн. Бирок ачык айта албайбыз Кудайдын буйругунан. Сиздерге чоң рахмат. Ал эми Нурсултан Бакиге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз.